Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары жана меймандары, Ала Мүдүн базарынын чыгыш тарабындагы Актан соода борборунун 2-чи кабатына чөп дарылары менен дарылоо, ошондой эле айымдарга мануалдык массаж, детокс аппараты менен канды тазалоо боюнча атайын кабинет ачылды. Байланыш номерим 0703 17 87 67. Эффективдүү дарыланууга келиңиздер. Жумшарт болобуз. Бул эмне үчүн биз базарга ачтык? Себеби базарда айылдар көбүнчө ошо базарда соода кылган айылдар мынакей үстөлдү так ушундай формада отурушат. Ошол эле учурда базарда соода кылган жерде акча боюнча нервтенишет. Ар кандай азыр турмуш шартка байланыштуу да бар, нерв оорулары, нервтен жабыркагандар көбүнчө уйкусуздукка кабылгандардын бир себеби ушул кечке үстөлдө ушундай отурушат. Анан эмне үчүн айылдар муули жерим бутумда? Себеби могу үстөлдө бут столда бут так ушул боюнча отура бергендиктен кан айлануу системасы бузулат. Седалищный нервтерге жабыркайт, булчуңдарга кан кетпей калат. Булчуңдарга кан кетпегенден кан айлануу система бузулгандан кийин кальций, ошондой эле белоктор толук бөлүнүп чыкпай калат. Мышцалар өздөрү иштете албай калат. Сөөк негизинен сөөктү ушул мышцалар питать этет кальций менен. Ал эми бул безвижение так ушундай калыпта отургандыктан эртеден кечке базарда ушул моо жерде шишик пайда болот, анан так ушул жерде шишик пайда болот. Анан негизинен албетте төрөттөн калган жел дагы башкы себеп ушул болот. Анан азыр мынакей биз седалищный нерв ташканда бул мануалдык массаж деп коет. Мануалдык массаждын мисалы эркектер жанагы сразу кравкаларда ары бери жылыштырып жасап атпайбы? Бизде болсо классический деп коет. Айылдардын организми албетте эркектерге караганда назик, сөөктөрү назик болот. Ошондуктан биз асастан салабыз. Андан микроинсульттар, андан сырткары баардык денеге массаж жасалган болгону 500 сом. Азыр иш жаңы башталып аткандыктан акция 1 айга чейин баардык айымдарды чакырабыз. Ала Мүдүн базарында соода кылгандар келсеңиздер болот. Массаж процедура жарым сааттан 45 батпат заара кылгандар, ашказаны салаңдап оорутат, ошолорду да биз көтөрөбүз. Көбүнчө ошонун баардыгы тең седалищный нервтен кетет. Андан сыркары алаканда биоток бар. Алаканда биотокту кетиргенде алаканда биоток аркылуу аура тазалайбыз. Аралыктан дарылоо биоток менен жана ошондой эле кол тийгизип массаж аркылуу дарылоо болот. Негизинен ошо нервтен жабыркагандар кээ бирлери аябай ыйлап өздөрүн жаман сезип келишет. Биринчи келгенде эле ал андай жабыркаган айымдар мага сразу билинет өзүмө. Аларды кармап баштаганда эле ошо ыйлашат, кусат, үйүнө барганда ич өтөт. Бул негизинен ушу балдарга анан айымдарга жазалат. Анан баргандан ушу 2-3 күндө укташат, анан аябай жеңилдешет. Сизде ушу алаканда биоток сезилетпи? Ооба, мен өзү уйкум качып бүт организм бузулуп бөйрөгүм иштебей ушу 5-6 жолу массаж алгандан кийин өзүмдү жакшы сезип калдым. Баары немем кетти, мурункудай эле болуп жакшы сезип ушинтип калдым. Жакшы экен бул массаж, мага жакты аябай. Ушу келип массаж алып лечение деле болуп лечение алып кетсеңиздер болот, таблетке ичпей эле. Азыр биз айтып аткан детокс аппаратына канды тазалоо деги эле адам баласында баардык кан, кан тамырлар, жүрөк токсиндерден тазаланат. Мындайча айтканда кан көбөйткөн уулардан, буттагы подагралар тазаланат, канды суюлтат, бузук кандарды тазалайт. Негизинен ушу кан басым, ушу кандагы токсиндер көбөйгөндөн пайда болот. Полиартрит, аденома, сахар менен давленияга аябай жакшы. Азыр мынакей биз салганыбызга 5 мүнөттөй болду.
Аз уже канды тазалоо жаңы башталды. Бул байкеники, бул подагра негизинен. Подагра мынакей. Подагра менен органдар болсо келмиштер, варикозго жакшы, тромбоздорго жакшы. Азыр мынакей ушу результаты жарым саат салынып бүттү. Байке, сиз эмне оору менен түштүңүз бул жерге? Азыркы процесс. Подагра, полиартрит, гипертония, сахарный диабет. Мынакей моу таптаза суу эле ушундай болуп грязьтардын баары чыгып атат. Азыр ушу техника өнүккөн сайын ар кандай каныбыз радиациялык нурлардан дагы ууланып жатат. Жер жемиштерге түрдүү селитранын түрү кошулгандыктан канда аллергия менен да ооругандар абдан көп. Керим аттуу 35 жашар жигиттин аллергиядан болгон жыйынтыгын угуңуздар. Подагра деген оорулу ушул подагранын алдындагы подагра болгон эркек кишилерде обязательно простата башталат. Мынакей азыр ким атын билесиң? Керим. Керимди мынакей биз жакында тартсак муногу үстүндөгү саралалар моу. Мынакей караңыздар, май. Муну сары бул. Сары болуп тургандар бул боордуку. Боорду тазалаганда самоо жашылда үт. Мынакей как эми азыр запах бир шумдук эле чыгып атат. Как носкинин эле кириндей. Адамдар биз ушуну көтөрүп жүрөбүз да. Аллергия, ясоо бар. Аллергия менен келгенсиз. Ооба. Аллергия бар. Азыр экинчи эмен алып атат. Процедураны алып атасыз. Экинчиден дагы ушунча чыкты. Өткөндө дагы ушунча чыкты. Экинчи процедурадан эмне? Ушу биринчисине эле аллергия алганга дары ичпей калат, э? Биринчи процедурадан ошону алыптыр. Күндө бир таблетка аллергия ичип турат элем. Кече уже ичпей калдым. Бир эле жолу өткөндөн кийин.